Айыл өкмөтү деген ким жана анын миссиясы эмнеде? Жана мэр деген ким? Биринчиден, айыл өкмөттүн башчысы — айыл аймагында аткаруу бийлигин жүзөгө ашыруучу башкаруу органынын башчысы. Ал шайлоо жолу менен кызматка келет. Айыл өкмөтүнүн башчысы — шайлануучу кызмат адамы, айыл аймагынын жергиликтүү өз алдынча башкаруусунун аткаруу органынын жетекчиси. Мэр дагы ушундай эле шайлануучу кызмат адамы, шаардын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын жетекчиси. Ал эми жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары — бул мэриялар жана айыл өкмөттөр. Айыл өкмөтү Кыргыз Республикасынын Конституциясы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамга жана башка нормативдик укуктук актылардын негизинде иш алып барат. Алардын милдети — жергиликтүү коомчулуктун кызыкчылыгын коргоо жана маселелерин чечүү. Айыл өкмөт айылдык аймакта аткаруу бийлигинин өкүлү болуп саналат. Айыл өкмөтүнүн башчысы болууну каалагандар Кыргыз Республикасынын жараны болуп, жогорку билими жана жетекчилик кызмат орундарында 3 жылдан кем эмес иш стажы бар, мамлекеттик тилди билген, аракетке жөндөмдүү болуусу керек. Айыл өкмөтү өз ишмердүүлүгүндө айылдык кеңешке, ал эми берилген ыйгарым укуктар боюнча тиешелүү мамлекеттик органдарга отчет берет. Жергиликтүү кеңештин чечимдери токтом жана тескеме түрүндө чыгарылып, кеңештин төрагасы тарабынан кол коюлганда күчүнө кирет жана айыл өкмөтү аткарууга милдеттүү. Ал эми айыл өкмөт чечимдерди буйрук жана тескеме түрүндө чыгарат. Айыл өкмөтүнүн ыйгарым укуктарын ишке ашыруу боюнча негизги талаптар айыл өкмөтүнүн регламентинде белгиленип, ал төмөнкү кызматтарды аткарат: өз аймагын өнүктүрүү программаларын жергиликтүү жааматтардын өкүлдөрүнүн катышуусу менен иштеп чыгып, алардын аткарылышын камсыз кылат. Бул жааттагы иштер боюнча жергиликтүү жамаатка жыл сайын отчет түрүндө ачык маалымат берет. Жергиликтүү бюджеттин долбоорун иштеп чыгат. Тарыхый архитектуралык эстеликтерди коргоо, жаңы жумуш орундарын ачуу боюнча иш чараларды жүзөгө ашырат. Турак жай фондун өнүктүрүү, муниципалдык жана айыл чарбалык жерлерди акыл эстүү пайдалануу иш чараларын жүзөгө ашырат. Аймактын башкы курулуш жүргүзүүнүн планын иштеп чыгат. Жаратылыш кырсыктарын алдын алуу, алардын кесепеттерин жоюу боюнча иш алып барат. Мамлекеттик жана жеке өнөктөштүк долбоорлорун издейт. Калкка консультациялык, укуктук жардам көрсөтөт жана мыйзамдарга ылайык башка иштерди дагы аткарат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун өкүлчүлүктүү органы — калк тарабынан тике шайлануучу коллегиялуу орган. Аларга айылдык жана шаардык кеңештер кирет. Жергиликтүү кеңештер 4 жылдык мөөнөткө шайланат. Демек, калк жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлайт, ал эми депутаттар айыл өкмөтүн шайлайт жана шаар мэрин шайлайт. Айыл өкмөтүнүн башчысынын карамагында эмнелер бар? Эң маанилүүсү — муниципалдык менчик, башкача айтканда, жергиликтүү жамааттардын менчиги. Айыл өкмөтүнүн структурасы жана кызматкерлеринин саны калктын санына жараша 9дан 25ке чейин болуусу мүмкүн. Айыл өкмөтү эмне үчүн шайланат? Аймактын жашоо турмушунун өнүгүшүн социалдык экономикалык пландоо аркылуу калкка социалдык жана маданий кызматтарды көрсөтүүнү уюштуруу үчүн айыл өкмөтүнүн башчысынын карамагына жергиликтүү маанидеги 25 маселе таандык кылынат. Алардын катарында аймакка инвестиция жана гранттарды тартуу, муниципалдык менчикти башкаруу, калкты ичүүчү суу, канализация жана жолдор менен камсыз кылуу, ошондой эле жалпы пайдалануудагы жерлерди көрктөндүрүү жана жарык берүүнү уюштуруу, муниципалдык транспорттун жүрүүсүн, тиричилик калдыктарын жыйноону, көрүстөндөрдүн иштешин, парк жана эс алуучу жайлардын иштешин уюштуруу жана башкалар кирет. Бул маселелерди чечүү үчүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы бир катар каржылоо булактарына ээ. Алар — жергиликтүү бюджет, республикалык бюджет, бюджеттен сырткары аймактарды өнүктүрүү фонддору, донор жана демөөрчүлөрдүн каражаттары. Айыл кеңешинин чакырылыш мөөнөтү аяктаган соң, айыл өкмөтүнүн башчысы жаңы башчы кызматына кирген күнгө чейин айыл өкмөтүнүн башчысынын милдетин аткаруучу болуп саналат. Айыл өкмөтүнүн башчыларын шайлоо Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан жаңы шайланган айылдык кеңештин биринчи сессиясынын күнүнөн тартып 10 календарьдык күндөн кечиктирбестен дайындалат. Айыл өкмөтүнүн башчысы айылдык кеңештин чакыруу мөөнөтү аяктаганга чейин 90 календарьдык күн калганда ээлеген кызмат ордунан мөөнөтүнөн мурда бошотулган учурда Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан жаңы шайланган айыл кеңешинин биринчи сессиясы өткөнгө чейин айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо дайындалбайт. Айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан шайлоо дайындалган күндөн тартып 20 календарьдык күндүн ичинде өткөрүлөт. Айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо жергиликтүү кеңештин депутаттары тарабынан жашыруун добуш берүү жолу менен жүзөгө ашырылат. Эгерде ага айылдык кеңештин депутаттарынын жалпы санынын көпчүлүгү катышса, айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо өткөрүлдү деп эсептелет.